Кармануу, бул сүннөттү бекем кармануу деген сөз болот да. Мен түш көрдүм, 2 күн болду. Мен ошону айтпайын деген, бирок айткым келип атат. Айтпасам, баары айтышым керек болот. Багымдаттын астында пайгамбарыбыздын кабырын мен чукулап кирип барыпмын да. Анан багымдаттын астында пайгамбарыбыздын кабырын чукулап кирип барыпмын. Ачканда жапжарык болуп чыкты. Адамдар: «Келгиле, келгиле, бияка киребиз». Как будто ушул жака кирсем, бир бейишке кире тургандай көрүнүп атат да магачы. Нур толтура, толтура да. Анан бир маалда карасам, бир эки адам келет. Анан кирип кетип атсам, мага үн чыкты: «Булар келип пайгамбарыбыздын кабырындагы топурактарды уурдашат, буларды киргизбе», — деп мага бирөө айтты да. Анан карасам, эки селдоронгон чоң чоң шейхтер келип айтышты. Анан бирок жүздөрүнөн нуру жогураак экен. Эл менен кошулуп киргизип атам элдердин баарын: «Бияка киргиле». Мен элдерге айттым: «Пайгамбардын кабыры сонун болуптур, ушуга киргиле», — деп. Нур чачырап турат, жыргап, тим эле ырахат аласың. Анан үн чыкты: «Ушул экөө кирсе, жана кабырдын топурактарын уурдайт, буларды киргизбеш керек», — деди. Анан кийин мен ошол жерден дароо тостум. Тосуп экөөнү айттым: «Силер киргенге болбойт экен, болду, туугандар, жабык, жабык, болду, болду», — деп, баарын кетирип айттым. «Буларды кетир, анан калгандарын кийин киргизем», — деп тосуп атамчы. Анан тосуп бүтүп, анан жанагы жарыкты жаптым кадимкидей, жанагылар киргизбейин. Булар кирсе, топурак уурдап кетчүдөй болуп да. Тияктан топурак уурдалса, жанагы жарык нур уурдалып калчудай сезилди да магачы. Анан жаап бүтүп, тосуп бүтүп, анан уф деп эс алып калып, анан кийин чочуп кетипмин. Көрсө, түшүмдө түш болуп атыптыр экен да. Анан Жыргал Каарыга барыпмын, о немеде досубузга. Анан: «Эй, Жыргал Каары, ушинтип түш көрдүм», — деп түшүмдү айтып атам агачы. «Түш көрдүм», — десем, айтат: «Сиз деген тарикат боюнча, тасаввуф боюнча көбүрөөк сабактарды айтып туруң, дамылам, бул жакшы», — деп түшүмдө мага жооп берип атат да. Же түшүм, чочуп кетип ойгонуп, анан кайра уктап кетип, кайра түшүмдө. Эми такба адамга жорутуш керек го барып да. Анан Жыргал Каарыга барсам, Жыргал Каары ушинтип айтып аткан экен. Анан ошондон бери мен мындай бир мындай ырахат алып атам, урматтуу. Бир мен да чочуп кеттим башында: эмне деген, пайгамбардын кабырын чукулабастан жакшы эмес го деп. Анан Абу Ханифанын түш жоруган эртең менен түштө келди магачы. Анан ушундай деп, анан жакшылыкка жоруп. Анан демек, сабактарыбыз балким пайгамбарыбызга жагып аткан, Кудайга жагып аткан, мына китептин пазилетиби деген ушундай бир ой келди. Анткени мактаныч эмес, бирок жанагы, роббуңдун жакшылыктарын айт деген баптан айткым келди, урматтуу бир тууганым. Ушунчалык жарык нур, ушунчалык ырахат багымдаттын астында.